Азимбек мырза, эми азыркы коомчулуктогу өзгөчө муну эксперттер, саясатчылардын баягы баш оорусу болуп келе жатат, баш мыйзам жагдайы да. Мына кош бийликке негизги күнө дагы ушул баш мыйзамда болуп атат дегендер чыгып атат. Сиздин оюңуз боюнча саясатчы, мурунку депутат мына Өмүрбек Текебаев 2020 жылга чейин баш мыйзам өзгөртүлбөсүн деди эле. Бирок Алмазбек Атамбаев мына соңку 2016 жылы баягы баш мыйзамга толуктоо өзгөртүүлөр киргизилди. Анан азыр болсо бизде кандай ушул баш мыйзамга мындай толугу менен реформа керек болуп турабы? Кандай зарылчылык бар деп турасыз? Дагы мындай пикир бар да, эгерде баш мыйзам жакшы эле болсо, коом элдин турмушу жакшы болуп кетсе, анда жакшы мыйзам жазып алып эле жыргай бербейли деген. Кип баш мыйзам болобу, жөнөкөй мыйзам болобу, анын аткарылышында. Жолбосо жада биздин конституциянын биринчи беренеси укуктук мамлекет куруу деген нерсе. Биз демократиялык өлкө курабыз деп өтө анархиялык өлкө курдук. Бирок унитардык мамлекет курабыз деп анан ишке жүрдүк. Бирок укуктук мамлекет дегенге биз 30 жылдан бери жетише албай келатабыз. Конституцияны бизде конституция эң жакшы конституцияны 93 жылкы убактылуу баягы легендарный парламент алган. Андан кийин 7 жолу реформа менен ал мыйзамды, баш мыйзамды биз бузуп келатабыз. Андан берки референдум менен толку бузабыз. Анткени конституцияны алууда бизге ички жагдай, ички элибиздин, мамлекеттин турмушу эмес, сырткы күчтөр көбүрөөк роль ойноп коет. Мен ошол реформалардын катышуучусу катары башыман өткөргөндү айтып атам. Сырткы күчтөр бизди каржылайт конституциялык реформа кылыш үчүн, анан өздөрү лоббируют этет, муну мунону киргиз деп. 2007 жылкы конституциялык реформада ага чейин 3 жолу болуп кетти 2005 кийин. Бакиевтер парламентти 100% партиялык тизме менен шайлоо дегенде киргизишти референдум менен. Себеби Бакиевтер эл арасында бар, бир округдан бир райондон өтүп келе албайт эле анын командасы. Мына ошондуктан алар ошол жолду тандап алды. Кыргызстанда болуп буруп көрбөгөндөй акчалуулар топтоду дагы чет өлкөдө мамлекеттин акчасын жумшап, мамлекеттик административдик ресурс менен утуп келди. Мына ушул система азыр жашап атат. Ошондуктан мен ойлойм, азыркы конституциябыз ошол 2008 бери, 2007 бери туура эмес, кыргыз элинин менталитетине туура эмес келет. Биз жогорку кеңештин депутатын элдер түздөн түз ачык жашыруун добуш менен шайлайт деп жазып алганбыз. Бирок бүгүн кайсы жерге барып элден сураңызчы, сиз ушул жердин депутаты, мына 120 депутаттын бирөөнү ачык колдоп түздөн түз шайладыңызбы? Бирөөнүн фамилиясын айтсаңыз, эч ким айтат, жок, мен паланча партияны шайладым дейт. Конституциянын ичинде өзү туура эмес жазылган. Жогорку кеңештин депутатын Кыргызстан эли түздөн ачык түз жашыруун добуш менен шайлайт дейбиз да, бирок ал ишке ашкан жок. Партияны шайлап атабыз. Анда кандай өзгөртүү киргизүү керек деп ойлойсуң да? Башкаруу системасын өзгөртүш керекпи? Аны биз туруктуу элдик кеңеш мына сунуш кылып атабыз. Эртең конституциянын күнү дагы ошону демилгечи топ түзүлөбүз. 20 жылга чейин да бийлик структурасын өзгөртүү тыюу салынган, бирок 16 жылы ушул эле депутаттар колдоп өзгөртүп берген. Ал убактагы президент Атамбаевдин ушундай демилге көтөргөн укугу жок болчу. Но конституцияда 10 000 кишинин демилге көтөргөн укугу бар. Биз керек болсо 10 000 кишинин артынан Атамбаевдикин өзгөртүңөр, 20 жылды күтпөй эле биздикин да өзгөртөсүңөр деп мына талап кылабыз. Негизинен ушул маселени коебуз. Жок дегенде аралаш формасы менен жогорку кеңештин түптөө 50% элдер пропорционалдык 50% мажоритардык система шайласын, аралаш формасы. Ошондой эле мына сот системасы партиялашып калды. Анткени сотторду тандап алуу парламенттеги партиялар бөлүп алган. Экөөн сен, үчөөн мен, төртөө мен деп ошолор курайт. То есть партиялардын өкүлдөрү сот болуп атат. Биз муну да жокко чыгарышыбыз керек. Эң башкы маселе 2007 жылкы конституциядан бери мурдагы жогорку кеңештин депутаттар элге отчет берүү, президенттер жана жыл сайын элге кайрылып туруу, парламентке берүү деген институт жок болуп кеткен. Бүгүн президент, жогорку кеңеш эч кимге отчет бербейт. 5 жыл отурат, 6 жыл отурат, мураскорунга кете берет. Бир жолу да отчет бербейт. Анысы аз кыл келсип 2003 жылы экс президенттин кол тийбестигин жазып койгонбуз. Анын авторлору түрмөдө отурат.
Ошондо да мен каршы чыккам. Ай, президент деген эртең президенттен түшкөндө, президент кезинде кылган кылмышым жоопко тартылып калбайын деген коркунучтурса кылмыш кылбайт. А силер болсо жазып коймодуңар мени президентке түшкөндө да өмүр бою сен жоопко тарталбайт деп. Бул кылмыштуулукка тартат и президенттерден эң чоң кылмышкер болсо жол ачат деген. Мына турмуш ошону тастыктап атат. Ошондуктан конституцияга мен ойлойм, ушул 30 жылдык кемчиликтерибизди кенен анализдеп, моюнга алып, анан өзүбүздүн элдин, улуттун менталитетине ылайык өзгөртүү киргизиш керек. Анын бир конституциялык кеңешме түзүш керек экен да? Анын бир эки киши чечпек. Жок. Менин оюмча, президент менен жогорку кеңештердин отчеттуулугун биз туруктуу элдик кеңеш айтып жүрөбүз. Элдик курултайда 2 жылда, 1 жылда отчет берип туруш керек.